Бул видео негизи тамаша катары, мындай вайн катары десе деле болот, анан пародия катары чыгарылган негизи бул видео. Бул могу видео деген могу көрүп турасыңар, видеодо 6 жыл мурун тартылган видео. Этпей муяктанчы. Мен түшүнүп атам, мен сүйлөшүп атпаймынбы? Жок, сен ким, водительсиңби? Какая разница, сиз деле гаишник эмеспи? Кандай гаишник эмес? А мен сага ким көрүнүп атат? Иә. Мен ким көрүнүп атасың? Булар иштеп атат, эй. Милиция кызматкери жөнөкөй жаранды мушташууга чакырып жатканда тартылган видео интернетте кызуу талкуу жаратууда. Азыр элдин баары издеп атыптыр мени. Бул жөн эле вайн. Если ушул видео менен укук коргоо органдарын жаман жагынан көрсөтүп койсом, чын жүрөктөн кечирим сурайм. Бирок бул жөн эле вайн сыяктуу, вайн да.